Ош шаарынын Курманжан Датка Гапар Айтиев көчөлөрүнүн кесилишиндеги Пионер багы мэриянын карамагында болушу керек эле. Бирок 1995 жеке тарапка өтүп кеткен. Эң кызыгы ал аймак Ош шаарынын 2016 бекитилген башкы планында жашыл аймак деп көрсөтүлгөн. Гапар Айтиев көчөсү менен Курманжан Датка көчөсүнүн кесилишиндеги гүл базарыбыз бар. Анын аркасы биздин 2016 бекитилген Ош шаарынын башкы планында жашыл аймакы деп көргөзүлгөн. Ал жерде да ошо Гапар Айтиев көчөсүнүн бойлой тектоникалык жарак өтөт. Ал жаракан ушундай жаракан камтыган аймакта бүт жашыл зонага көргөзүлгөн. Жеке жакка өтүп кеткен жерлерди мэриянын балансына кайтаруу Ош шаардык муниципалдык менчик башкармалыгына жүктөлгөн. Аталган мекеме иш алып барып аны кайтарып алышы керек. Бирок башкармалыктын жетекчисинин Ошто канча жашыл аймак жеке тарапка өткөнү боюнча маалыматы жок болуп чыкты. Жашыл зонанын жеке жакка өтүп кеткени боюнча барбы маалыматыңыз? Ошо как раз парктын? Жок, маалыматым жок экен. Ал боюнча сиздерге жана Үмүтай деген кыз бар бизде юрий отделде. Ошол боюнча байланыссаңыздар. Кызыгып көргөн жоксузбу? Азыр ого убактында жетишпей атам. Канча болду келгениңизге? Мына 10 күн жүзү болду эми. Бирок аны негизи кайтарып алыш керекпи? Негизи сиздердин милдетиңиздер да ошо барбы? Эми мыйзам чегинде бардыгы кайтарылыш керек. Жок. Шаардын борборундагы 3 бөлүктөн турган 26 сотук жер тилкени Айдар Бакыев аттуу жаран 27 жыл мурда жашылдандыруу үчүн карамагына алган. Аны кайтарып алуу үчүн сотко кайрылууга азыр мыйзам жол бербейт дейт Ош шаардык муниципалдык менчик башкармалыгынын юристи. Маселени чечүү үчүн эми жогорку кеңешке кат жолдоону пландап жатканын билдирди. Негизи көрктөндүрүү жана жашылдандыруу үчүн алынган. Жер кодексинин талаптарына ылайык 99-жылдан кийин жер кодекси кабыл алынган. Ошол жер кодексинде общий пайдалануудагы жерлер, анын ичинде парктар, скверлер жеке менчикке берилбейт деп эсептелген. А бул 95-жылы ошол Ош шаардык мамлекеттик администрациясынын постановлениясы менен жеке менчикке алып атат. Жер кодекси колдонууга киргизилгенге чейин алып кафени, анын айланасындагы жерлерди өзүнө бекитип алып атат. Токтомдо мисалга көрктөндүрүү үчүн гана деп турат да, курулуш салганга деп көрсөтүлгөн. Көрсөтүлгөн эмес. Ошол жер мыйзам бузуу эмес? Мыйзам бузуу деп айтсак болот. Мыйзам бузуу. Шаардык муниципалдык менчик башкармалыгы аталган парк Ош шаарынын көрктөндүрүү жана жашылдандыруу мекемеси тарабынан жашылдандырылып жатканын билдиришти. Деген менен жердин ээси Айдар Бакыев мындай сөздөрдү четке кагып, көрктөндүрүүгө өзү каражат сарптаганын айтат. Көрктөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинаты берген маалыматтар боюнча бул жерде алган тараптар көрктөндүргөн, жашылдандырган эмес. Буга чейин зеленхоз жашылдандырып, көрктөндүрүп келатат. Жашылдандырып турат го, баары жашылдандырып жашынакай болуп турат. Адамдар жашылдандырып, карап, канча акча булажт этилип каралып атат. Эми аны ошондой деп жаза беришет экен адамдарчы. Бирок ал жер сиз өзүңүз жашылдандырып атасыз, жыл сайын эле? Ооба, мен өзүм карап, тазалыгын карап атам, жашылдандырып атам, сугарам, чөптөрүн ордурам. Бүт баарын өзүм карап келсем да. Өткөрүп берейин деген пландарыңыз барбы кайра? Пландарым бар, эми ошол дагы бир-эки чечиле турган маселелер бар да, ошо чечилбей атат, анан чечилгенден кийин ошо чечилет. Эреже боюнча ар бир аймакта жашаган адамдардын санына жараша сөзсүз түрдө жашыл аймак каралышы керек. Жарандык активист Гүлгакы Мамасалиева жеке менчикке өткөн жашыл аймактарды жергиликтүү бийлик соттун чечими менен кайтарып алышы керек дейт. Негизи эле генеральный пландагы жашыл зоналар жеке менчикке өтпөш керек. Неге дегенде генеральный план бул мыйзам болуп эсептелет, баштапкы план мыйзам болуп эсептелет. Мыйзамды бузган тараптарды жоопко чакырыш керек. Кээрлер айтат, эми бир жерден сатылып кетсе, бир жерден жашыл зона кылып койсо болот деп. Бул туура эмес. Эмнеге дегенде жашыл зона неме болуп бөлүнөт да, микрорайон болуп бөлүнөт. Мисалга бизде Западныйда бир канча адам жашаса, ошол Западныйдын өзүн ошо адамдарына карата эсептеш керек да. Ал жалпылап эсептебеш керек эч качан. Ошол себептен дагы же болбосо
мэрия өзү чара көрүш керек. Ош шаарында жашыл аймактын жеке менчикке өтүп кеткени боюнча буга чейин дагы чуулгандуу окуялар болгон. Мисалы, жогорудагы көп кабаттуу үйлөр Жалил Атамбаевка таандык экени айтылып келет. Ал эми бир нече жыл мурда бул жерлер кадимки парк болгон. Активисттер жашыл аймактар эч качан жеке менчикке өтпөстөн эл үчүн гана эс алуучу жай болуп калышы керек дешет. Зыягүл Болот кызы, Асылбек Турдалиев, Медиа жаңылыктары.